коронавирус же болбосо тажы илдет деген илдеттин жайылганынан дагы өзгөчө жайылып турган, өзгөчө ожолоп турган бүгүнкү ач көздүк деген илдет же болбосо ошол учурдан пайдаланып адамдар товарлардын, өзү сатып аткан буюмдардын, азык-түлүктүн баасын эки эсеге чейин кымбаттап жаткандыгы жөнүндөгү кымбаттатуу илеңи, ылдаты жөнүндө, илдети жөнүндө сөз болмокчу. Чындыгында урматтуу бир туугандар, адамдардын башына келген кыйынчылыктан, адамдардын көз жашынан же адамдарды коркутуп, үркүтүп, туура эмес маалымат таратып, ошонун себебинен ачкачылык болуп кетет экен деп, адамдардын баарын базарга чыгарып жана ошондон пайдаланып адамдарды мындай бир кымбат татып буюмдарды жасалма кымбат татып сатуу мына ушул шариятыбызга туура келбеген. Албетте мен көпкө чейин ойлонуп, бул кайсыл мындай бир темага кошулат. Албетте булар ошол көпкө чейин сактап бүгүн сатабыз деген жери жок. Ихтикар дегидей, бирок башка бир нерсе, бул ошол бир туугандык мусулманчылык мамилеге төп келишпеген же тагыраак айтканда момундарга, мусулмандарга ыза берүү деген темага кошулары кошулса керек деген ойдо келдим. Аллах таала Куран-ы Каримде урматтуу бир туугандар айтат: "Валлазина юзуна аль-муъминина валь-муъминати бигайри мактасабу фақад ихтамалу бухтанан ва исман мубина" дейт. Аллах субханаху ва тааля Куран-ы Каримде айтат урматтуу бир туугандар: момун эркектерге жана момун аялдарга ыза бергендер, ошол момундар өздөрү кылбаган нерсе үчүн алардын күнөөсү жок. Эгерде бир кылмыш кылып аларга жаза бер дей турган болсок, алар кылмыш да кылган жери жок. Жөн эле момун мусулмандарга жана момун эркек аялдардын бардыгына, мусулман журтчулукка, калайык калкка алар эч нерсеге күнөөкөр болбосо деле, аларга ыза берүү, ыза берген адамдар чындыгында чоң күнөөн өздөрүн моюнуна жүктөп алгандар дейт. Мына бүгүнкү болуп аткан 1000 сомдук бир кап ун, бир мүшөк ун, 1700 сомдук сатылып аткан дагысы же ошону каалап аткан дагысы, адамдар урматтуу бир туугандар, мына ушул туура эмес көрүнүш. Мына ушундай учурларда биринчиден элдин өзү дагы ошол келет экен десе, ошого шашылып азык түлүк камдап алса кыяматтан сакталып калчудай, оорудан сакталып калчудай көрөт урматтуу бир туугандар. Эки тарапка тең. Ошол адамдар коркуп жалган маалымат таратып адамдардын жүрөгүнүн үшүн алып, ошондуктан биз деген коңшу Казакстандан же башка жерден ушундай бир оору кирип кетет экен деп, анан ошол оору кирип кетсе биз көчөгө чыга албай калса ачка калабыз деп жан талашып барып нан сатып алып, жанагыдай ун сатып алып, анан ошол нерседен пайдаланып базардагы базарчыларыбыз продуктыларды, азык түлүктү кымбаттатып аткандагысы мына ушул мусулманчылыкка жат келген көрүнүш. Азирети Абдалла ибн Амр ибн аль-Ас радыяллаху анхума айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт: "Аль-муслиму ким?" Мусулман ким десе, "Аль-муслиму ман салим аль-муслимуна мин лисанихи ва яди." Мусулман адамдар дейт. Мусулман адамдар анын колу менен тилинен зыян тартпаган адамдар, булар мусулман деди. Демек сиз колуңуз менен тилиңиз менен адамдарга зыян жеткирип аткан болсоңуз, демек сиз ошол чыныгы жакшы мусулман эмессиз. Адамдардын жүрөгүн үшүн алаларды коркутуп, фейк маалыматтарды жиберип адамдарга, ошол аркылуу ачкачылык болуп кетет деп, ошол аркылуу соодасын өркүндөткөндөр, өрүштүткөндөр, мына ушулар өздөрүнүн мусулманчылыгы менен мактанбай эле койсо боло турган. Анткени сиз колуңуз менен жана тилиңиз менен мусулмандарга коркунуч келтирдиңиз, демек сиз чыныгы мусулман эмессиз. Валь мухажир мен хажара ма наха Аллаху анху. Ошондой эле мухажир ким десе айтат, мухажир деген сөз бул касиеттүү сөз. Бул Аллах таала тыйган нерселерди таштаган адам деди. Демек мусулмандарды алдап, ошолордун мындай бир учурдан пайдаланып, жүрөктүн үшүн алып, андан сырткары алардын чөнтөгүндө тыйынын силкип кагып түшүрүп алгысы келген адамдар мына ушулар мусулманчылыкка төп келбеген, туура эмес ишти кылды деген сөз болот. Башка бир хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Мана хабба ан юзахзаха анин нари ва ан юзахзаха анин нар ва юдхалал жанна. فَلْتَأْتِهِ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ تَعَالَ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ Кимде ким тозоктон сакталгысы келсе, жана бейишке киргизилгиси келсе, жана өлүм ага ыйман келтирип Кудай Таалама, жана кыямат күнгө ыйман келтирген абалда өлүм келишин каалай турган болсо, ыйманды өлгүсү келсе дейт, وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَ إِلَيْهِ Адамдарга дейт, өзүнө кандай мамиле кылууну кааласаң, ошондой мамиле кыл дейт.
Özünü jakşı görgön jakşı gör, özünü jaman görgön jaman gör, urmattı bir tuğanım. Demek özünü jakşı görgön jakşı gör albasan, özünü jaman görgön jaman gör albasan, anda sen, urmattı bir tuğanda tozoktan kutulup ketem, beyişke kirip ketem, je ıymandı boydan ölüm, degen ümütün taş kaap kalış toluktur dömükkü. Şondoktan urmattı bazarçılar, urmattı adamdar dürkütüp, fitne çıkarıp, alardı kozgolu atkan, alardı nday bir nazik yerine tiyip, karapayım adamdar bilvet al tuğra tuğra mes malumat. Anan bazardın barın göçürüp, alçuday olup, базарга барып базарчылап калгандарыма айтарым өзүңөргө жакшы көргөнү башка бирөөгө жакшы көргүлө мына ушундай кылган урматтуу бир туугандар бул жакшы эмес мусулмандын жүрөгүн ишин алуу бул мусулманчылыкка туура келбеген одоно көрүнүш. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حمل علينا سلاح فليس منا ومن غشنا فليس منا رواه مسلم. Hazreti Peygamber Aleyhisselam aytat, kimdegin bizge kılıç götürse al Müslüman emes deyit. Müslümanlara kılıç götürüp degen söz Müslümanları korkutat. Müslümanların jüreğini üşün alat. Allardı çoçutup, allardın tınşıkusun buzup, allardın kadimki jaşoosun bülgün kuşuratat degen söz. Eğer de kimdegin buna şüntep Müslümanları kıynap, allarga jasalma kıyınçılık tüzüp, andan giyin bazarga çürkatıp, andan giyin tavarın kımbatı satı atkandar olsun mu? Uşuların bardığı, uşul bizden emes degen sözge koşuluk kurat. Uşun da öyle, وَمَنْ غَشَّنَ فَلَيْسَ مِنَّا Kimdegin bizde alday turgan bolsa, kıyanatçılık kılsa, aldağı bizden emes de durmatı bir tuğandır. Şunduktan gel urmatı bir tuğandır. An üstüne muna uşul oğru, eğer de Kudayım saktavay turgan bolsa, anda birinci bizge gelip çıktım. Anken en yakın biz, tavardın bardığı biz arkılı giret, tam orjinal çekaranın bardığından, anan en yakın dağı biz. Bir urmatı bir tuğandır, Kudayga jakkan jeribiz bar eken, alıp atkan daratıbızdan, je jakkan ısırgıbızdan, je bolbosa jön gana kaysı bir sebeplerden ulam, Kuday talan bizi saktap turat, Kudayım dağı saktasın. Anın üstüne muna uşul ildet, ötü ısık temperaturda jüre albayt eken, muna hazır gün ısıp baratat, erten bir sekunden kayradan gün 25 градустан жогору ысып кете турган болсо анда ошол оору менен бардык аалам иншаалла кош айтыша турган болот. Чындыгында Пайгамбар алейхиссаламдын башка бир хадисинде келет, урматтуу бир туугандар, бул тумо деген жалпы илдет, жалпы ылаң, ушул таажылаңы сыяктуу. Бул Аллахтын азабы дейт. Кудай таалам ким азап бергиси келсе, мына ушундай азапты жөнөтөт. Бул ошол Кудай тааланын итаат кылбаган, Кудайдын шариятына көнбөгөн, же болбосо шариятка көнүп туруп, бирок Кудайды алдагыдай мамиле кылгандарга Кудайым жиберет дейт. Бирок Кудайга шүгүр, бизде андай коркунчу жок болгон себептен, ага биз кыжаалат болбой койгон болсок, урматтуу бир туугандар жакшы болор эле. Пайгамбар алейхиссалам башка бир хадисте айтат: "Ла танажашу" дейт. Бул деген урматтуу бир туугандар, бир адам дейт алгысы келбейт ондой өзү. Бирок бааны кымбаттатып жиберет да, канча калат, мен мунча калам деп отуруп, сен алып аткан жерге соодалашып отуруп, алгысы келбей туруп, бааны кымбаттатып жиберет. Мына ушуга азыркы учурдагы чоттанткен адамдар өздөрү ун алгысы келбейт, башка алгысы келбейт, бирок ошол адамдар унду алсын, продуктун алсын, сооданы көтөрөлүк деген максатта ушак айыңдарды чыгарып, аны таратып, ошол аркылуу өздөрүнүн бир жанагыдай дүйнөлүк бир максатын ишке ашырып алгысы келишет. Мына ушул нерсени Пайгамбар алейхиссалам ла танажашу эптеп алдап жөндөн жөн товардын баасын кымбаттатып көтөрбөгүлө деген мына ушундай буйругун Пайгамбар алейхиссалам урматтуу бир туугандар өзү бизге айтып өтүп кетти. Андан сырткаркы айта турган маселелердин бири бул эки жүздүүлүк жөнүндөгү дагы сөз боло турматтуу бир туугандар. Пайгамбар алейхиссалам ан Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас радиаллаху анхума анна расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама кал арбаун ман кунна фихи кана мунафикан халисан. Төрт түрдүү сыпат, төрт түрдүү нерсе эгер кайсы бир адамда толук табыла турган болсо, анда бул адам халис мунафик, чыныгы эки жүздүү, толук эки жүздүү болот деди. Ман канат фихи хаслату мин хунна канат фихи хаслатун минан нифак хатта ядааха. Ошондой эле ушул төртөөнүн бирөө кимдир бирөөдө болсо, анда ошол адамда мунафиктыктын бир белгиси турган болот, ошол жаман сыпатын таштамайынча деди. İza tumina hana, eğer de amanatka bekem boluşsa, amanat taştalsa, anda bu adam hıyanat kılsa. Amanat urmattı bir tuğanım, Esselamu aleykum, ve aleykum selam de uçuraşıp atkan, men sana tınçtık kalayım, men de sana tınçtık kalayım de, Esselamu aleykum de salam taşkan adamlar, biri-birine hıyanatçılık kılvayt, biri-birine amanatka bekem degen söz. Esselamu aleykum deyip durup, birok internetke gelip durup, doğru emes malumatları ciberip, korkutup, önce mınday bir çındıka okşoğun, malumatı cazıp durup, adamlar işine durgan kılıp, avaldan paydalanıp.
Анан жакырлардын чөнтөгүндөгү 40 тыйындарды кагып силкип ала турган жагдайга туш келип коюп, мына ушул дагы аманатка кыянат кылган болуп эсептелет. Ва иза хаддаса казаба, сүйлөгөндө жалган сүйлөт. Караңызчы, жок болуп кетет экен башка болуп. Эмнеге унун сен кечээ 1000 сомду, бүгүн 2000 сом татасың сен анткени? Сен алдамдарды алдап атасың. Жок болуп кетти палан түкүн жок. Ошол баа менен сата бер, ошондо сага эмне туура болот деген сөз болот. Ва иза ахада гадара, увада бер сувадага кыянат кылат. Ва иза хасама фажара, эгер де бирөө менен урушуп кете турган болсо, анда ошол уруш жаңжалдын өзүндө эмне бул адам мындай бир эптүүлүк менен урушпастан балким чектен чыгып кетип душмандык кылып алат деген маанилүү урматтуу бир туугандар.